Salam dostlar. Hurmatlı Oş şaharının turgundarı, jana meymandarı, hurmatlı mekendeşler. Biz bul çıkarılışımızda Tez Kabar kanalından Oş şaharının Oş rayonundan 3 bölmeli batır satuğa koyulup çıtat. Mına uşul boyunca malumat vermekçiyiz. Bu sizler körüp turgan darek, biz turgan darek Oş rayonu bolgondo dagı mına ol sizler körüp turgan bak, bol Çınar Terek bağı, anın canında legendarlu Kapital restoranı jaygaşkan. Alemi sol jakta Oş Oil may kuyuvchu jayı jaygaşkan. Mına uşul Oş Oil menen Çınar Terektin ortosundan ildiy tarapka kirgen köçö menen biz turgan жерге кирсе болот, тактап айтканда Ош райондагы базарчыктын жанынан. Мына ушул эле жерден киргенде Салиев көчөсү 66 дарегиндеги мына сиздер көрүп турган көп кабаттуу үй. Мына ушул үйдүн нар жак чекеден эсептегенде биринчи, берки чекеден эсептегенде 4-чү подъездинен 2-чи кабатта жайгашкан 3 бөлмөлүү батир сатылат. Мына ушул боюнча маалымат беребиз. Азыр мына ошол батирдин жанынан сиздер менен кезигишебиз. Бул үй 104-чү серияда Союз убагында курулган 4 кабаттуу дом. Мына ушул домдун оң жактан эсептегенде 1-чи подъездинен 2-чи кабатка көтөрүлүп чыгабыз дагы. Биз сиздерге көрсөтө турган батирди сиздер менен чогуу көрөбүз. Негизи кызыгып жакшылап карап көрүңүздөр. Эгерде батир алам деген желанияңыздар болсо, анда катуу кызыгып, катуу эле карап көрүңүздөр. Эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, сразу үй ээсине телефон чалып, байланышып, соодалашып көрүңүздөр. Бул негизи мен белгилеп коеюн, бул батир менин таанышымдыкы. Эгерде мындай мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, мен ортого түшүп дагы сүйлөшүп бергенге мүмкүнчүлүгүм бар. Мына бул оң жактагы батир экен. Азыр квартиранттар жашайт. Азыр сиздер менен чогуу киребиз. Бисмиллахир рахманир рахим. Биз батирге да келип калдык. Бул сиздер көрүп турган батирдин кире бериш жери. Негизи кааласаңыздар ушул бойдон жашай берсеңиздер болот. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо капиталдык ремонттон өткөрүп алсаңыздар да болот. Негизи 3 бөлмөлүү, Союз убагында курулган. Киргенде мына оң жактагы зал, андан кийин дагы бир бөлмө, анан сол жакка киргенде дагы бир бөлмө бар. Ал эми кире бериш тили оң жакка бурулганда кухня менен дааратканага кирсе болот. Бул кухня. Мына кухнядагы аралатып обойлорду жабыштырып койгон. Бул жак терезеси газ келген, газ плита орнотулган. Мындай угловой кухонный мебель да орнотулуптур. Ысык суу, муздак суу бар экен. Идиш жууп тамак кылганга бүт мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Ал эми отопление дагы бул жерде мен белгилеп айтып коеюн. Отопление бул жерде эң жакшы иштейт, жакшы ысытат. Отоплениядан бул жерден кам санап эле койсоңуздар болот. Бул кухнясы болду. Эми сиздерге мен дааратканы көрсөтөйүн. Бул даараткана, дааратканын ылдый жагына мына менин боюмдан ылдый тарабына көк түстөгү кафель жабыштырылыптыр. Аристон бар экен. Мындай ванна коюлуптур. Унитаз бар экен. Бүт канализацияга туташтырылып, ысык суу, муздак суу бар экен. Азыр квартирант студент жаштары жашап жатат экен. Эми биз залга кирели. Бул кадимки зал. Залдын дагы размери бир жагы 3 метрден ашыгыраак болсо керек туурасы. Ал эми узуну 7 метр чыгат. Бул чоң зал, асты лени өнүм, дубалдары мына гүлдүү обой жабыштырылыптыр. Потолок гипсокартондон жасалып, мындай люстра да орнотулуптур. Ал эми ушул залдан балконго чыкса болот. Азыр эми студент жаштардын буюм тайымдары көп экен бул жерде. Мен балкондун ичине кирип көрсөтпөй эле коеюн, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Балкон деле кеңир экен. Бул жакта дагы мындай жашаса болот экен негизичи. Бул зал болду. Эми залдан кийин түз эле киргенде, мына жерде негизи эшик жок, 104-чү сериядагылар ушундай болот. 3 бөлмөлүү проекттегилер кааласаңыздар ушул жерге азыркы жаңы чыккан эшиктерден орнотуп алсаңыздар деле болот. Бул бөлмө спальня. Бул чоң спальня болуп эсептелинет. Эгерде кааласаңыздар ортосунан бөлүп баягы кыздар бөлмөсү, балдар бөлмөсү кылып баягы детский кылып бөлүп алсаңыздар деле болот бул жердичи. Бул узун болгон чоң спальня.
азыр ушу студент жаштар ушул жерде жашап атат экен. Негизи бул бөлмөнүн обою мындай сары түстөгү гүлдөрү бар, моюш обою жабыштырылыптыр. Азыр эми мен түз кирген спальняга киребиз. Бул бөлмө негизи спальни. Бул да кеңири болгон бөлмө. Бир жагына баягы спальни диван, мына төр жагына основной кеңири батат. Ал эми бул жагына мебель койсоңуздар, жүк жийип койсоңуздар боло турган чоң эле бөлмө. Бул спальни. Бул бөлмөнүн дагы обойлору наркы спальнидагыдай фиолетовый түстөгү сары аралашкан обой жабыштырылыптыр. Моюш обой. Бул бөлмөдө негизи арт тарабында терезеси бар. Бул жактан сырты домдун арка тарабын, анан аркасындагы мына детский площадканы карап турса болот экен. Азыр биз сиздерге үй ээсинен үйдүн батирдин баасын жана телефон номерлерин билип беребиз. Сиздер тез арада телефон чалыңыздар дагы сураңыздар. Акчаңыздар жетсе сразу эсептеп берип алып коюңуздар. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, мен бул 3 бөлмөлүү батирдин баасын сиздерге айтып коеюн. Баасы 30 000 доллар экен. Бир аз кеми бар, эгерде нак акчаңыздар болсо, түшүп бергенге мүмкүнчүлүк бар дейт. Сиздер төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. WhatsApp номери да иштейт. 0777-14-41-24. Менин номериме да чалып байланышсаңыздар болот. 0558-86-00-11. Сиздер бул чыгарылышта Ош шаарындагы Ош райондон тагыраагы Салиев көчөсү 66 дарегинде жайгашкан 2-чи кабатта 3 бөлмөлүү батирди көрдүңүздөр. Эгерде ушул сыяктуу сиздерде сатыла турган батирлериңиздер болсо, бизге кайрылыңыздар. Биз заматта жетип барып кызмат кылабыз жана тартып элге көрсөтөбүз. Биздин телефон номерлер 0558-86-00-11. Эртерээк аракетиңиздерди кылыңыздар. Башка бирөөгө насип кылып калбасын, сиздерге гана насип кылсын. Жакшы үй экен.